Азыркы гимнибиз деле начар эмес, анан алмаштырганга деле чоң мындай себеп көргөн жокмун да. Эгер аябай бир мындай проблема болсо, алмаштырганга туура келсе, ладно, но азырынча гимнибиз деле жакшынакай. Эски эле гимн болуп калышы туура эле го деп ойлойм. Кичинекей кезимден бери эле биз ырдап чоңоюп келгем да, анан ошол үчүн өзгөрүшүн колдой албайм. Жөн эле өзгөрткөнгө болбойт да, мен ушундай ойлойм да. Бирдеме максаты болуш керек да. Мисалы, могу желекти өзгөртүштү, эл каршы болду, бирок депутаттар элди укпай өзгөртүштү да. Опрос болгон жок же референдум болгон жок. Гимнди деле ошондой ойлойм да, референдум хотя бы же онлайн голосование болуш керек да. Ушундай каршымын, ооба. А сиз кичинекей садиктен бери үйрөтүп жатышпайбы ушу садик, ушул гимндичи? Кичинекей небере балдар дагы ушундан үйрөнүп жатышпайбы? Шүгүр эле, жакшы эле. Эми элге жагымдуу болсо, өзгөртө берсе болот, а элге жакпаса, болбойт да. Менин оюмча, ушундай да. Кичинекейибизден бери ушул гимнди жаттап, мындайча айтканда, мээбизге жана жүрөгүбүзгө кирип калган гимн бул. Гимнди өзгөртүү чечимди өтө ойлонуштуруп чечиш керек. Мындай жөн эле алмаштырып коюу туура эмес деп ойлойм да. Каршысызбы? Каршы.